Чек райлдарындагы элдин көйгөйлүү маселелерин тез арада чечип, социалдык абалын жакшыртуу мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбековдун тиешелүү кызматтарга койгон негизги талабы. Президенттин июль айынын башында Баткенге болгон иш сапары учурунда да чек ара көйгөйүнүн ыңгайсыздык көрүп жаткан жергиликтүү халк менен жолугушуп кеткен. Андан соң тийиштүү мамлекеттик органдардын жетекчилерине жыйын өткөрүп, чек арага чектеш жайгашкан Баткендин социалдык экономикалык маселелерин ыкчам чечүү тапшырмасын берген. Ал тапшырмалардын аткарылышы менен жеринен таанышып келүү үчүн Баткенге президенттин аппарат жетекчисинин орун басары Алмамбет Салиев келип, Аксай, Капчыгай, Көктерек өңдүү айылдарда элдерден кабар алып, аткарылып жаткан иштер менен таанышкан. Жалпысынан чек ара айылдарынын жол, ирригация, инфраструктура, социалдык объектилер үчүн мамлекеттин колдоосу менен 220 миллион сомдук иштер аткарылууда. Тез аранын ичинде бир топ маселелер чечкенге жетиштик. Чындыгына муну ачык айтып коюш керек. Президент тарабынан тиешелүү мамлекеттик органдарга тапшырма берилген экен. Мына азыр акча каражаттар дагы бөлүнүп бериле баштады. Кээ бир социалдык объектилер тизмеде жок болчу, ошо тизмеге кирип атат. Кээ бир балдар бакчасы, мектептердин курулушу жана мына суу, таза суу маселелери, мына оор, мына ошолор дагы мына бүгүнкү күндө реалдуу иштер башталды. Тажикстандын Варух эксклавы менен чектеш Аксай айылында жыл аягына чейин 320 гектар жер аянтына суугат суусу жеткирилет. Башкача айтканда айылдагы Айдоо аянты 2 эсеге чейин өсөт. Жалпысынан 5 чакырым аянтка суу каналы курулат. Аксай айылынын күнбатыш тарабындагы мына ушул бозоруп турган талаага жыл аягына чейин 3 чакырым аралыктан суугат суусу тартылуусу күтүлүүдө. Мамлекет тарабынан бул үчүн 50 миллион сом акча каражаты бөлүнүп, жалпы 300 гектардан ашуун жер аянты жаңыдан өздөштүрүлөт. Бул үчүн Аксуу дарыясындагы насостук бекеттин жанына дагы жаңысын куруу башталды. Суу чарба башкармалыгына учурда 25 миллион сом бөлүндү. Жыл аягына чейин 50 миллион сомдук жумуштар аткарылып, коюлган тапшырма толугу менен ишке ашат. Бүгүнкү күндө президентибиздин тапшырмасы аткарылып, 50 миллион акча каражаты бөлүнүп берилип, Минфин тарабынан суу чарба департаментине бөлүнүп берилди. Анын 25 миллион акчасы уже келип түштү. Эгер бул иштер толугу менен ишке ашып кала турган болсо, биздин айылдын 300-350 жаранына 20 сотиктен тамарка берилип, андан ары кайра бөлүштүрүү коомдук фондунун жеринде 200 гектардан ашык жер болот. Жалпы жер аянты бир 300 гектарга чейинки жери өздөштүрүлүп, өтө жакшы шарт түзүлмөктө. Чек ара аймагында жашаган элдин мүдөөсүн ордунатуу максатында өзгөчө кырдаалдар министрлигине да тийиштүү тапшырма берилген. Алгач эле Аксуу дарыясын кесип өтүүчү көпүрөнүн куруу милдети жүктөлгөн. Буга чейинки көпүрөнү 2015 жылы сел алып кетип, ошол учурдан бери жергиликтүү эл азап тартып, районго каттаганда кыйынчылыкка туш болуп келишкен. Эми көпүрө маселеси 2020 жылга толугу менен жөнгө салынмай болду. Проектный документациялар бар, ошолордун баарын далилдеп, жеринин кыртышын баарын санап көрүп, анан кийин чечим чыгат. Биздин адистер келип ошо тиешелүү материалдар менен чогултуп кеткен. Бүгүнкү күндө ошо Бишкекте ошо проектлердин ишин улантып жатат. Мен ойлойм, ушу быйылкы жылга документтер менен турулап бүтсө технический часть. Эмнеги жылдан баштап курсак куруп баштадык деп ойлойм. Чек арада жашаган элдин турмушун алдыга сүрөө үчүн эң башкысы көз карандысыз жолдорду куруу менен эркин каттамды жөнгө салуу керек. Бул багытта мамлекеттин чечкиндүү кадамдары байкалып жатат. Буга мисал Аксай Рабат, Көкташ, Аксай Тамдык жолундагы куруу иштерин тынымсыз жүрүп жатышы. Мында 150 миллион сомдун иши аткарылууда. Ал эми аксайлыктардын бул багыттагы акыркы жаңылыгы айылдын ички жолуна асфальт төшөлгөнүндө. Мында жалпы узундугу 1 километр жолго асфальт басылып, сметалык баасы 4,5 миллион сомду түздү. Жаңы жолдун туурасы 6 метр. Аны менен катар социалдык объектилерге да маани берилген. Учурда 20 миллион сомго 2 бала бакча куруу жана мектепти капиталды оңдоп түзөөдөн өткөрүү планы каралган. Өлкөнүн бүтүндүгүн сактоодо чек ара аймактарында жашаган элдин чыдамкайлыгы жана кеңпейилдиги негизги тирек экени талашсыз. Мындан улам бул аймактарда чек арачылардын жана тартип сакчыларынын саны көбөйтүлгөн. Алар ар дайым элдин кызматында болуп, ар жагдайда бирге иштешүү менен чек ара аймактарынын стратегиялык маанилүүлүгүн элге түшүндүрүп, жергиликтүү калктын биримдигин жана тынчтыгын сактоо милдетин аркалап келишет. Нургазы Жайнаков, Рысбек Мазайыт уулу, Ала Тоо 24, Баткен облусу.